Ассалому алейкум. Мына, туугандар, төрт бурчтук столбалар, балястиналар. Бул жакта мына чыгып аткан балястиналар кара жыгачтан, кара жыгачтын фигураларын деле ар түрдүү кылып чыгарып беребиз. Мына, обычный десеңер обычный, төрт бурчтук десеңер төрт бурчтук, гүлдүү десеңер гүлдүү кылып. Соснадан деле чыгат, но стойкаларын деле кара жыгачтан чыгарып беребиз. Мына, үстүндө мондай өзгөчө болгон гүлдөрү бар. Заказ берип жетишип калыңыздар. Могу мына балястиналар уже базарга, рынокко чыгарып баштадык. Бул стойкаларын деле мына соснадан жасалган, шлифовать этебиз, даяр кылып, краскага даяр кылып туруп, сиздерге доставка кылып жиберебиз. Айткан адресиңерге жөнөтүп беребиз. Мына, бул жакта деле сосна, кара жыгач, мындай болгон лебедтер бар. Ак кылам десеңер, мондай МДФ фанера менен иштелгени бар. Жыгачтан десеңер, мондай жыгачтан жасалгандары бар. Буларды деле шлифовать этип, айткан адресиңерге жөнөтүп беребиз. Базарларда сатып аткандар болсо деле айтсаңыздар, сиздерге деле түшүрүп жеткирип беребиз. Мунун жакшы жери, бизде аппаратта чыгат, ЧПУда баардык фигурасы бирдей чыгат. Ассалому алейкум. Мына, буюрса, лестницалар заготовка кетип атат бул жакта. Мына, бул жерде деген шпон жабыштырылган. Анан бул жакта чисто кара жыгачтан жасалган кармагычтар. Бул жерде эшиктер кетип атат, буюрса, экинчи слой грунтовкасы бар. Мына жерде полный процесс, малярка жүрүп атат, обналичниктер. Анан бизде деген мондай плинтустар бар, мына, половой плинтустар чыгарабыз. Бул жакта мына эшиктер, бул даяр, уже ошо установкага даяр буларчы. Глянц цвет тандады, глянц берип, краскаларын бүтүрүп койдук. Эртең установкага кетет. Балястиналары деле көңүлдөгүдөй, буюрса, краскалары. Кимге ушундай кызматтар керек болсо, телефон номерлер калтырылат, байланышка чыга бересиздер.